Жок, алар оорунасына кетишет өздөрү, ооба. Азыр таймаш башталды, суроо жооп суроолор болуп атат. Мен сүрөттөрдү тартып жөнөтөм го. Бир кандай өлчөмчө болсо, ордуна чоң болсо, кам болсо, ал кийин нажас болуп эсептелет. Бисмиллахиррахманиррахим. Эгерде кийимге ириң же кан ириң же кан аз, тыйындан көп өлчөмдө эмес, аз болуп калса, анда эме болбойт. Нажасат болуш үчүн денеден чыккан нерсе агышы керек, канга өкүм болуш керек. Ал канча болот? Бир түптөн экинчи түпкө чейин акса, ал нажасат болот. Ошол эгер кийимге тийсе, анда ошол нажас болуп калат. Эгерде ал акпаса, ошол жерде чыгып эле калса, нажасат болбойт. Кийимге тийсе дагы. Таймашты баштадык, болуп атат. Тадил аккан бул намаздын важиптери. Сажда, рүкүлөрдү шашпастан, өзүнүн убактынча шашпастан толук аткаруу бул намаздын важиби, бул важип болуп саналат. Эгерде бул аткарылбай калса, намазды бузбайт, бирок акырында сажда кылганга туура келет. Хафиза группасынан барбы толуктоочулар? Устаза, жооп туура болдубу же толукташ керекпи? Бирок Абу Ханифа менен Имам Мухаммед ал важип. Бул жерде эки разница. Эгер эме болуп калса, ушу важип дегенин себеби жанагындай адашып эме болуп калган болсо, сажда кылыш. Машалла, устаза, Аллах ыраазы болсун. Анда эмесе бешинчи суроо. Эгерде маңдайда же мурунда жара болсо, эмне кылуу керек? Хафиза группасы жана Ихлас группасы, ким даяр? Так, даана жооп бергенге аракет кылалы, айымдар. Кайталайбы суроону? Эгерде маңдайда же мурунда жара болсо, эмне кылуу керек? Суроо ушундай жазылыптыр, кыздар. Эгерде маңдайда же мурунда жара болсо, эмне кылуу керек? Даярсызбы? Эгер маңдайда же мурунда жара болгон болсо, ал жаранын ачык же мындай немесине карайт. Эгер жара канап турган болсо, үзүрлүү болот, анын үстүнө маск тартылат. Эгер жаранын бетинде карп болгон болсо, ал үзүрлүүгө кирбейт. Мен токтоп коеюн. Мен токтоп коеюн. Толуктайсызбы? Мурунда же маңдайда жара болсо деп атат. Мында бул эгерде намазга барганда болсо атат, бул толук эле даарат алыш керек, жара эмесине каралат. Намазга, саждага барганда, аны эгерде тийгенде, саждага барганда ооруса же айнагы канап кетсе, этият кылып, бир аз этияттап барсак болот, катуу мурун менен маңдайды койбой. Себеби муну кылуу парз эмес, намаздын ичинде саждага катуу тийгизүү. Булар важипке кирет. Важипти кылганга мен кантип эмечелик даарат парзчалык толук аткарбасаң дагы, важипте бир аз мүмкүнчүлүк бар да, мындай десем, анда түшүндүрө албай калдым. Эмне үчүн таяммумда ниет парыз? Эмне үчүн таяммумда ниет парыз, дааратта сүннөт? Жооп барбы, кыздар? Сиздерде даяр ким? Бисмиллахиррахманиррахим. Дааратта ниет парыз. Себеби суу тазалоочу. Биз эгерде ниет кылбасак деле, биз даараттуу болобуз. Ал эми таяммумда топурак тазалоочу эмес, ошол себептен биз сөзсүз түрдө ниет кылышыбыз керек. Ниет кылуу парыз. Жооп туура, устаза, машалла. Даярсызбы? Суроону кайталайм. Шам. Эмесе. Даярсызбы? Видео менен чалыш керекпи же текст кылып, фото менен чалыш керекпи? Шам намазынын убактысы 20 мүнөттүн ичинде. Иш чаранычы баш мажизелерин көрсөткөн ролик. Башында сиз ачып баратканыңызды баштап туруп эле, анан кийин мен эле бир эки эпизод суроо берет болсом туруп эле, анан келген адамдардан сүйлөтүп коюп, иш чара боюнча кандай иш чаралар болуш керекпи? Мустахабы кызыл шапат эртип, ак шапат кирген. Себеби шам намаз бат кирип, бат чыгуучу намаздардан. Сосонча 5 мүнөттүк берип. Жок, турасыз. 2 мүнөттүк эмеге толуктайсызбы? Анан эпизоддор бар баягы. Экинчи сап сабакка караганда, эгер Учуучулар сүйлөйт да өздөрү. Ниет кылмак эле ушинтип уюштурганга. Биз ойлогондон да көп келди деп. Машаллах. Кийинки суроо. 11-суроо. Курани Каримде кайсы намаздарда үн чыгарып окуу керек? Хафиза группасы. Суроону кайталайм. Курани Каримде кайсы намаздарда үн чыгарып окуу керек? Спонсорлук терең ыраазычылык билдиребиз. Кайсы намаздарда? Түшүнүксүз болуп атабы? Сусап турат экен азыр. Курани Каримди кайсыл намаздарда үн чыгарып окуу керек? Чагылдырабыз да видео, фото. Даярсыздарбы? Даже Кыргызстанда мындай иш чаралар боло элек. Кыргызстанда, Москвада бул чоң, өтө жаңы. Намаздагы куран деп атасызбы суроону? Жок. Үн чыгарып окууда Ушундай билемдер бар. Кавымдар, шам, Айт күндөрү, куфтан, эки айт намазы, таравих. Рамазан күндөрү, орозо күндөрү өткөрсө болот ушундай нерселерди. Булар асманга имам окуганда сөзсүз окулат, ал эми жалгыз адам окуганда иштен окуса дагы болот. Анда суроо бере берейинби? Биринчи суроо. Мекке шаарынын байыркы аталышы кандай? Тактана ким жооп берет? Мекке шаарынын байыркы аталышы Бакка. Жооп туура, машаллах. Экинчи суроо. Ибрахим пайгамбар менен Исмаил пайгамбар Меккени кургандан кийин дуа кылат, э? Эмне деп дуа кылат? Кайсы сүрөнүн канчанчы аяты? Суроо түшүнүктүү болдубу? Ким даяр? Бисмиллахи рахмани рахим. Бакара сүрөсү, 29-аят. Бакара сүрөсү, 129-аят. Ибрахим алейхисалам менен анын баласы Исмаил алейхисалам мынтип дуа кылат: О Раббибиз, сен буларга өзүңдөн болгон аяттарды тилават кыла турган жана өзүңдүн аяттарды тилават кыла турган жана өзүңдүн хадистериңди түшүндүрүп бере турган бир пайгамбар жибер. Албетте, сен хаким жана азизсиң, деп дуа кылат. Машаллах, жооп туура, э? Анда эмесе Ихлас группасы толуктап коет экенсиң дуаны. Ким даяр? Дуасы. Барбы, жок? Катуураак. Булардын арасынан өздөрүнөн болгон бир пайгамбар жибер, ал китептериңди пайгамбар жибер. Толукташ керек болуп атат. Барбы сиздерде? Толуктаңыз. Кеткен сүйлөм бул жерде ширктерди, күнөөлөрдү тазалай турган бир пайгамбар чыгар өзүңдөн деп. Жооп туурабы? Машаллах, Аллах ыраазы болсун. Абу Жахилдин чын аты ким болгон? Так, даярсыздарбы? Ким жооп берет? Суроону кайталайм. Абу Жахилдин чын аты ким болгон? Жооп бериңиз. Бисмиллахи рахмани рахим. Абу Жахилдин аты Өз аты Абдул болгон. Буну ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жахилат доорундагы эң жаман адам деп, Абу Жахил деп атап койгон. Өзүнүн аты Абдул Хакам, чынчыл дегенди билдирет. Машаллах, өтө сонун жооп болду. Анда эмесе төртүнчү суроо: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын уулу Абдулла радиаллаху анху каза болгондо, Абу Жахил Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын үстүндө шылдыңдап, элдерге аш берген, «Мухаммадтын түбү кесилди, аны туяган калбады» деп дыңдалган. Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын өтө кайгыга баткан Аллах Таала кайсы сүрөнү түшүргөн? Ким, жооп барбы сиздерде? Бисмиллахи рахмани рахим. Бул учурда пайгамбарыбызга Кавсар сүрөсү түшкөн. Андыгында, чындыгында, ал бутпарастардын тукуму кесилди деген, баласы өткөн менен. Жооп туура, машаллах. Анда эмесе бешинчи суроо: Курани Карим түшүп баштаганда кейиктин терисине кайсы сахаба жазган? Жооп, суроону кайталайынбы? Суроо: Курани Карим түшүп баштаганда кийиктин терисине кайсы сахаба жазган? Барбы жооп? Заид бин Сайф радиаллаху анху. Жооп туура, машаллах.